Салам, достор, сиздер менен Брокейдж каналы. Достор, бүгүнкү видеодо биз гильдиядагы балдар менен чогуу видео тартайын деп чечтик. Бул видеодо биз, достор, битва режимде үч жолу жеңилебиз, анан кийинкисин жеңбеш керек. Ошондой челлендж, достор. Бул видеону тартканмын, еще дагы бир жолу тартайын деп чечтим. Go! Мына биз оюнубузду баштадык, достор. Азыр мен акчамды кетирип эле турайын, кийин обязательно керек болот акча. Ошондо биз азырынча эчтеке кылбай эле турайлы. Өзү мен бомбага эле жарылайын дегем, анан акчаны кетирип эле турайын деп ошондой кылдым, достор. Анан, достор, гильдияга кош дегендер, описанияда мындай көтөрсөңөр описанияны, ошол жерде ID бар гильдиянын, ошол айдисине запрос кылсаңар, мен силерди кабылдайм. Уровениңерге, анан ойногонуңарга карап кабылдайм, достор. Анан ошондо ойной аласыз, достор, чогуу. Мен өзү негизи Free Fire ойногондо негизи только гильдиядагылар менен ойнойм. Азырынча эмнеге дегенде, гильдиянын уровенин көтөрүш керек. Ошол буюрса, азырынча мен гильдиямды жаңы эле ачканмын, өзүңөр билесиңер. Азырынча уже үчүнчү уровень болуп калды. Ооба, үчүнчү уровень. Адамдар эмне көтөрүп атат? Эй, көтөрбөгүлө! Азыр бул жака түшүп эмне кылайын? Ошол, достор. Анан, достор, гильдиядагы балдар менен комната ойноп турабыз. Ошондо вообще сонун болот, достор, жаман кызык болот. Ошондуктан менин гильдияма кирсеңер болот, достор. Бирок эми киргиле деп акындай кылбайм, эми өзүңөр кааласаңар киргиле да. Давай, достор, менин каналымда 2500 подписчик чогултуп берип койгулачы, достор. Аз эле калды, ага да буюрса жетебиз. Андыктан силер ошол жерде «сохранить» деген, анан «лайк», ошондой жерлер бар да. Ошол жерде «поделиться» кнопкасы бар, ошону басып туруп, WhatsAppты басып туруп, анан WhatsApp группаларга жөнөтүп койсоңор болот, Free Fire группаларга. Анан досторуңуздарга таратып койсоңуздар, ошондо тез жетебиз, достор, 2500 подписчикке. Анан, достор, лайкты баскыла аябай эле, анан каналга катталып, алдындагы колокольчикти басып койгула. Колокольчик эмнеге керек деп көбүңөр сурайсаңар, достор, колокольчик мындай: мен стрим кылып атканда, видео, жаңы видео чыгып атканда, ошондо силерге сообщение барат да, «Брок эйджи видео чыгарды» же «Брок эйджи стримдеп отурат» депчи. Анан ошондо силерге келет сообщение, ошол силерге керек. Ошондуктан ошол жерде коңгурочону «все» кылып тамызып койгула, достор. Мына, достор, биз уже үч жолу жеңилип бердик, эми төртүнчү раундка кетип жатабыз. Азыр баардыгыбыз чогулуп атсак, буюрса, бул раундду өзүбүзгө ала алабыз, достор. Анан кийинки раунддарда жеңе алабызбы, билбейм, достор. Аны видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, өзүңөр билесиңер. Азыр бул жакта жок азырынча. Алар каяка кеткен? Алар бул жакты карап көрөйлү, если бар болсо, өлтүрөбүз да. Азыр бул жагында көрүнбөйт уже. Oh my God, бул жерде отурат. Ой, блин, өлбөй калды го, че-то түшүнбөдүм. Азыр буюрса өлтүрөбүз, достор. Жок, бул жерде оттяжка жеп атат го. Буну сразу до конца атпасам, азыр дагы келип тургузуп коюп, ошондой проблемалар болбосун. Аларда, достор, уже аларда бирөө калды, уже бирөө калды, достор. Азыр буну дагы өлтүрсөк, йо, эми хпм жок эле негизи. Вот, победа, достор. Все, хорош, хорош. Менде азырынча бир эле килл экен. Азыр бизге броня менен шлем, бизге шлем кереги жок, шлемибиз мындай бүт бүтүн эле экен. Азыр буюрса, азыр бешинчи, ооба, бешинчи раунд. Азыр буну да жеңсек, ошол болот. Азыр настройкада биз мына атканы кичине көтөрүп албасам, эмнегедир мына колум тийбей кетип атат. Азыр буюрса, баардык киллди кылганы аракет кылам, достор. Азыр алты стенка жетет го дейм мага. Азыр билбейм, достор, жеңилип калсак, жаман болот. Алар негизинде бир эле жеңилсек, уже алар жеңип коет. Азыр бул жакта көрүнбөйт. Ой, блин, арттан, блин, арттан келип калды. Ой, кантип эле биз мындай тез келип калды, көрбөй калдык. Все, бир минус. Азыр алардан үчөө калды. А тиги жерде турат, аттайын десем, кетип калды. Азыр наракта тигр, ооба, тигр жүрөт. Азыр тигр өлтүрсө керек. Ооба, атып атыр, атып атыр. Нормально, норм. Жок, жатып калды го. Буну биз жаткырайлы, до конца атайлы. Тигрге жардам берейин десек, бул жакта жардам берип жатат. Азыр алардан бирөө калды уже, достор. Алар, о, победа! Это вообще бомба, достор. 2-3, достор, счет. Буюрса, дагы бир раундда жеңсек, анан ошондо, достор, бизде эки раунд калды. Эки раунд жеңсек, ошондо 4-3 болот, достор. Буюрса, жеңгенге аракет кылабыз, достор. Гильдиядагы балдар менен азыр булардын стенкалары согулуп жатат окшойт. Давайте, достор, ушул видеого 200, 200 жок, подписка эмес, 200 лайк чогултуп коелу, достор, 200 лайк. Ошондо подписчиктер мененби же гильдиядагылар мененби видео тартканга аракет кылам, же челлендж или баг, билбейм, достор, эмне жөнүндө тартышты да өзүм билбейм. Ошону комментарийге жазсаңар, абдан сонун болот эле, достор. Аракет кылып тартып көрөт элем. -1, алардан еще и жок, үчөө бар. Ал бул жактан добить этип коелу дагы. Бул жерде че там, эмне, экөө бирге өлтүрө албай жатат го муну, че то түшүнбөдүм. Бирок хпсы аз экен эле, хпсын алып коюшуптур эле. Хорош, алардан уже бирөө калды, достор. Бул раундда да биз алдык окшойт. Ооба, алдык. Эмнеге дегенде, ал өзү бирөө, бизди төртөөнү өлтүрө албаса керек. Азыр көрөбүз, ал каякта жүрөт экен эми, билбейм, достор, толук. Ой, артта жүрөт, артта жүрөт, атып атар. Азыр өлтүргүлө эми, балдарчы. Азыр кайсыл жака кетип калды ал? Ой, бул жерде жүрөт. Эмне, анча тийбей калды го. Все понятно, азыр бул жактан чыгат, анан вообще сонун болот. Блин, эмне кылып койдум мен? Вообще ок тийбей атат, достор, мен вообще тийбей атат. Все, победа, достор. Акыркы раунд калды, аны да жеңип койсок, вообще пушка болот, бомба болот. Ошондо, достор, если жеңсек, вообще обидно, достор. Эмнеге дегенде, биз ушунча жеңип кетип, үч раундду жеңип, ушундай кылгандан кийин жеңилип калсак, это вообще болбой калат, достор. Видеону жаңыдан тартыш керек болот. Эмнеге дегенде, эми жеңилбеш керек да. Мына, достор, азыр акыркы раундду жеңип койсок болду, достор, вообще найс болот, найс, прям бомба болот. Азыр мен эки тең дробаш алып алдым. Ооба, чоң дробаш жакпады, достор, атсам, вообще тийбей эле койду го, достор. Ошондуктан мен мындай, ушундай кыскача эле эки катар дробаш эле алып алдым. Азыр алар че то көрүнбөйт, каяка кетти экенин билбейм. Алардан уже бирөө эмне болуп кеткенин билбейм, чыгып кеткен окшойт. Азыр вообще көрүнбөйт, достор, алар. Че там, бул жакты карап көрөйлү, если ушул жакта болсо, мени өлтүрүп жатат биздин команда. Че там, бөлүнүп кетишиптир го азыр. О, бул жерде отурат. Че то оттяжка кетпей атат, достор, че то оттяжка кетпей атат. Бирок ошол жерде МП-40 алып алганда сонун болмок экен эле. О май гад, бул жерде жүрөт азыр, достор. Вообще мен акыркы раундда эмне болуп калдым, мен да түшүнбөйм. Азыр уже буну жаткырып коюшту. Бирөө калды, достор. Азыр буну атып койсок, вообще бомба болот. Ал бизде каяктан атып койду ал, мен көрбөдүм. О, красавчик, тигр, тигр, красавчик, достор. Азыр менде беш килл, бирок мен биринчи орунду ала албай калдым, достор. Алты килл кылып коюптур тиги бала. Ничего страшного, беш килл деле өтө сонун, вообще бомба, достор. Достор, видео жакса, лайк баскыла, комментарийге эмне жөнүндө видео тартайын кийинки, ошону да комментарийге жазып койгула. Давайте, достор, ушул видеого 200 лайк коюп койгула. Го.